Мыйзам баарына бирдей болуш керек да. Биз мыйзамда ошол бюджеттик мекемелер, бюджеттен каржылангандар бошотула турган болсо, анда калганыга биз уруксат беришибиз керек баардыгычы. Анан эми каалаганыңызды алып коюп, каалаганыңызды алып койгондо, анда мыйзам болбойт. Баарына бирдей болуш керек мыйзам дегенчи. Ал жанакы ТЭЦ, мисалы үчүн, суудан электр энергия чыгарбайт да. Алар болсо сууну жанакы өзүнүн технологический керектөөлөргө гана пайдаланып чыгарат да. Сиз айтып коюңуз ошо, эгер ошол сууду пайдаланбаса, электр энергия өндүрө албайт да ТЭЦчи. Ал эми охлаждение котелго гана кетирет экен да. Алар жана кайра суу чыгат кайрачы тияктанчы. Жок, ошол эми чындыгын айтканда, бул туура эмес болуп калыптыр да өзүчө. Ошондуктан эми ГЭСтер акционердик коом. Мына канчалаган акча каражаттарды алар алышып атат, өндүрүшүп атат, бирок алар сарамжалдуу пайдаланбай жатат ошол акча каражаттарынчы бүгүнкү күндөчү. Ошондуктан дагы ойлонуш керек сөзсүз түрдө өкмөткө. Ушул карап көрүңүздөр ушул маселеничи.